Уруксат бербейт экен. Ох, сен катуу. Канча күндө барып келатасыздар? Күндө бир каждый день эле почти. Үч машинабыз алып, бир машина толтуруп, күнүгө бир машина толот да. Каждый день давай. Каерден чыгып атасыздар? Проспект Мира. Проспект Мирадан, а? Оп, бисмилла рахмани рахим. Я таңдын кулагы. Кандайсың? Шаштырат да бул энди. Ассаламу алейкум. Кандайсың? Атың ким? А? Э, мына жака отуруп тур, кел бер. Ассаламу алейкум. Урматтуу Нуркейж YouTube каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен, туугандар. Бүгүн 29 6 ай 2022 жыл, Москва убактысы боюнча кечки 11 болду. Туугандар, машинени тааныдыңыздар болуш керек. Таможняга каттаган биздин агаларыбыз, кандайсыз? Жакшы. Өзүң кандай? Иштеп атасызбы? Тынчсыз? Иштеп атасызбы? Барып келип турасызбы? Чарчабай, талыкпай. Элдин кызматыда. Границага кирди чыкты боюнча ылдыйда номерлер турат. 24 саат байланышта. Толугураак кайсы адрестен жылып атат, күнүнө канча машина кетип атат, акебизден бир сыйра маалымат алайлы. Ал жакка барып келгендер кандай болуп атат? Ошол жөнүндө, туугандар. Группаларга бөлүшүп, лайктан басып, подписаться болбогондор подписаться кнопкасын басып койсоңуздар болот. Кандай жаңылыктар болуп атат таможня боюнча? Таможня боюнча, Кудайга шүгүр, мурдагыдай, 2,5 жыл мурдагыдай азыр кирип чыгып атат баардыгы. Жана айткандай, азыр көп суроолор болуп атат. 48 000 адам черный спискадан чыкты, кирип чыкса болобу, болбойбу деген суроолорго мурдагыдай эле кирип чыкса боло берет, алар без проблем эле. Жолдордо мурдагыдай азыр текшерүүлөр жок. Пока кимдин документтери начар болсо, эртерээк чыгып келгенге шашылыңыздар. Адрес кайсы? Адрес проспект, адрес проспект Мира, метронун алдында, Макдональдстун аркы жагында бесплатный парковка бар, ошол жерде постоянно турабыз. Машинелер каждый день каттайбыз, биз үч машинабыз, каждый день чыгабыз. Чыгам дегендер, барам дегендер, гражданин Кыргызстан, Армения, пока ошолор каттап атат, ошолор гана чыгып келсе болот. Гражданин Өзбекстан, Тажикстандарга, туугандарга Кудай буюрса, жакында ачылат. Ачылышы менен мен дагы өзүм айтам сиздерге. Пока аларга жабык. Жакшы. Калган баасы боюнча толугураак маалыматты телефонуңузду экранга коюп коебуз, а? Туугандар, машинени билесиздер, Альфард. Алыскы жолго билесиздер, бийик, анан мягкий, анан тепсе выз этип катуу кете турган машина, э? Атай ошон үчүн алгансыз, э? 259 03. Кайсы регион? Баткен. Комментарийге жазып коюңуздарчы, 03 кайсы регион? Баткен. Кеттик анда. Бир сыйра машина боюнча сиздерге көрсөтүп коеюн. Так, Toyota Alphard 2006 жылкы, 2.5 VVTi мотор. Ички салондор боюнча да бир сыйра тартып коеюн. И? Ачып коюң, э? А, бул жагы механический турбайбы. Мына ички салон боюнча, туугандар. Салонду көрдүңүздөр. Потологу да бийик. Арткы сиденьясы, арткы ряд. И алдыңкы сиденьясы. Мынакей. Жакшы. Өтө сонун. Мына ушундай, туугандар, группаларга бөлүшөбүз. Границага кирди чыкты кылам деген биздин бир туугандар үчүн пайдасы тийип калсын. Эртерээк барып келип, документин таза бүтүрүп алсын, туугандар. Алланын ыраазычылыгы үчүн группаларга бөлүшүп коебуз. Бизден ыраазы болуңуздар, туугандар. Кийинки видеого чейин сак саламатта туруңуздар.